Ассалому алейкум, урматтуу Ош шаарынын жалпы тургундары! Бүгүн Ош шаарынын мэриясы тарабынан келечек базар убактылуу жылгандыгына байланыштуу айрым телефон оңдоочу жайлар ар жерге таркагандыктан, бүгүн биз сиздерге бир белгилүү адрести көрсөтөлү дедик. Мына ошол Ош шаарындагы Колесовой подземка жана ошондой эле Корона соода борбору, анын ичинде биринчи кабатта эле ошо телефон ремонт иштери бар. Ал жерде стекло жармаштырма жана ремонт иштери, деги эле телефонго тиешелүү ремонт иштерин баарын жасашат. Анда эмесе биз сиздерге толук адрести көрсөтөлү. Азыр биз кирип кетип аткан жерде бул биринчи кабаты, а биздин телефон оңдоочу жай ушул минус биринчи этажында, подвалында десек болот. Ушул жерден киргенде эле, мына өзүңдөр көргөндөй, киргенде эле мына сол тараптагы ошол өзүбүздүн инилерибиз телефон сатуу, ремонт иштери жана ошондой эле көп кызматтарды кылышат. Анан ошолорго азыр кандай кызматтар бар, ошол туурасында бул инибизден сиздерге бир аз болсо дагы маалымат алып берели. Ассалам алейкум, достор! Бизде баардык телефон боюнча кызматтын түрлөрү бар. Ушундай эле өзүңүздөр көрүп турганыңыздардай, айфондун түрлөрү жана андроиддор бар. Бул жакта ошондой эле телефонго керектүү баардык аксессуарлар жана ошондой эле зарядник, наушник, баардык түрлөрү бар. Бул жакта мастерлерибиз телефон боюнча ремонт. Телефон сатып жана ошондой эле аксессуарларды сатуу менен эле чектелбестен, ушул жердеги жигиттер сиздерге телефонуңуздарда кандайдыр бир маселе жаралган болсо, эгерде бузулган болсо, ушул ремонт жасаган жигиттерге дагы келип ремонт кылдырсаңыздар болот. Азыр биз ошол жигиттерден маалымат алып берели. Хамза, айтсаң, кандай телефондорду ремонт кыласыңар? Ремонт телефон түрүн кылабыз. Redmi, iPhone, Samsung телефон баардык түрүн, экран алмаштыруу, батарейка, заряд кетпей калса, баардык эле түрүн кылабыз. Анан Сууга түшүп кеткен телефондорду, анан бузук телефондорду запчастька алабыз, если иштебей калган телефондор болсочу. Если бирөө телефондун кайсы бир жери иштебей калса, келсе, биз ошол телефонду определенный бир акчага баалап туруп, ордуна бир башка телефон берүү жолдору дагы бар, каралган да биздечи. Урматтуу туугандар, эгерде сиздер ушул жерде келип кайрылам десеңиздер, биз аккаунтун экранга жайгаштырабыз. Ошол аккаунттар боюнча кирип, кенен маалымат алып, ушул жигиттер менен кызматтан пайдалансаңыздар болот. Айланып өзүңө, өзүңдү карайм көзүңдөн машина.